Саламатсыздарбы? Саламатчылык, кош келиңиз. Урматтуу Каныбек Капашович, кош келдиңиз! Жаңы кызматка, министрлик кызматка киришишиңиз менен куттуктаймын. Бул кызмат өтө жогорку жоопкерчиликтүү кызмат экенин жакшы билесиз. Стратегиялык кызмат, мамлекеттин келечегин аныктай турган кызмат билим берүү тармагы. Ошондуктан сизге мына суранычыңыз менен макул болуп, ишеним артып, сизге ушул кызматка коюп атабыз. Ошондуктан сиз ишенимди акташыңыз керек, сүйлөгөн сөз менен кылган иш дал келерин далилдешиңиз керек. Ошондуктан ушул кызматка коюп атабыз сизди. Бул билим берүү тармагына биз акыркы 2 жылдан бери абдан катуу көңүл буруп келатабыз. Мунун бюджети билим берүү тармагына мурда 29 эле миллиард сом болчу, азыр биз 49 миллиард сомго көтөрдүк, дээрлик эки эсе көпкө көтөрүп бердик. Анан эми бул акчаны чечип берип коюп, бюджетти чечип берип коюп менен эле маселе чечилбейт, муну өзүңүз жакшы билесиз. Мугалимдердин деңгээлин, сабак берүү деңгээлин, өзүлөрүнүн билим деңгээлин өтө жогорулатыш керек. Ошон үчүн көп мындай физикалык түрдө, мындай практикалык түрдө иш алып барыш керек. Буга чейинки министрди ишенип койгонбуз, эсиңизде болсо керек, пара ала коюп кармалып, ал министр кызматтан алынып кетти. Тилекке каршы, ушу жакшы министр эле, өзү дагы мындай продвинутый, прогрессивдүү, ушул бүгүнкү замандын талабына ылайык келген, ой жүгүрткөн ушундай менеджер, ошол реформа кылып аткан министр эле. Бирок тилекке каршы, эми адам баласы деген пендечилик кылат экен, өзүнөн кетип калды. Эми сиз, мен ишенем, андай пара алууга барбайсыз, таза иштеп бересиз деп мен ишенип, ушул ишеним артып, ушул кызматка коюп атам. Азыркы окуучуларды жакшы билесиз, 21-кылым эшикте, техникага умтулган, техникага сүңгүп кирип бараткан заман. Ошондуктан окуучуларды дагы ушул бүгүнкү күндүн, замандын талабына ылайык сабак берип, бүгүнкү күндүн талабына ылайык билим берип, билимдүү, илимдүү кылып алып чыгыш — бул сиздин милдетиңиз, мугалимдердин милдети. Ошондуктан мугалимдерди дагы аттестациядан өткөрөсүңөрбү, билим деңгээлин мындай комиссионно текшересиңерби, ушундай адилеттүү карап туруп, ошол ал жагындагы реформа барганга, толук реформа, те бала бакчадан баштап мектептерди, жогорку окуу жайларына чейин реформаларды жасаш керек. Илгерки система менен эле отурабыз биз азыр. Ошону тез арада, бүгүнкү бүтө турган ишти эртеңкиге калтырбай жасаш керек да. Ошондо анан кийин күнү түнү дебей иштесеңер, ошондо дагы барып алдыда келе жаткан бир 4-5 жылда араң бул системаны оңдойбуз. Бир жылда өзгөртүү киргизип, бир жылда эле тим эле жомоктогудай кылып жибергиле деген дагы милдет эмес. Бул реалдуу түрдө, мындай физикалык түрдө жетишпейсиң да. Ошондуктан баягы экинчи тарабы, дагы 4-5 жылды күтүп отура бербей, ушу бир жылда, 2 жылда ушул 4-5 жылдык алдыдагы жасай турган ишти 2 жылда жасайм деген максат коюп иштесеңер, ошондо бир ийгиликке жетесиңер деп ишенемин. Анан албетте, илим тармагы бизде аябай мындай артта калып калды, каралбай калган тармак болду. Аларды дагы катуу көзөмөлгө алып, илим тармагы менен дагы тыгыз байланышта сиз иш алып барышыңыз керек. Анан «Учкун» билесиз, өзүңүз дагы убагында ошол жерде жетекчи болуп иштеп кеткенсиз. Азыр «Учкунга» баардык аппаратураларды алып келип бергенбиз, заманбап аппаратураларды. Мындан ары бир дагы мамлекеттик кагаз жеке компаниялардан чыкпаш керек, только «Учкундан» чыгат 100%. Биз өзүбүз жетишебиз, баардык техникаларын алып келип коюп бердик. Эми кудай буюрса, келечекте акчаны да өзүбүз печать эте тургандай болобуз, паспорттарды дагы, мына паспорттарды май айынан баштап өзүбүз чыгарганга жетишебиз. Мына буга чейин өзүңүз билесиз, жалаң жеке компаниялардан чыгарып келишкен паспорттарды дагы, права, тех паспорт, баардыгы боюнча 15 миллиард сом бөлүнгөн болсо мамлекеттен, бир тыйын кайра мамлекетке же салык түрүндө, же башка доход түрүндө келген эмес, киреше түрүндө. Азыр эми бизге, биздин эсебибиз боюнча, только «Учкундан» печать этебиз мамлекеттин акчасын, кайра бир 3 миллиарддан кем эмес салык түрүндө кайра бизге кайтарылып келет мына мамлекетке. Мына биз ушундай ишти кылдык. Ошондуктан ар кандай тендер жолун ойлой коюп же болбосо бир коррупциялык метод менен акча уурдап алыштын бир жолун ойлой калып туруп, анан жеке компанияларга бербейгенди токтотушуңар керек. Билим берүү тармагына кандай китеп болобу, тетрадь болобу же болбосо күндөлүктөр болобу, ушулардын баардыгын «Учкундан» гана печать этишиңер керек. Бул боюнча менин указым бар. Ошондуктан анан эми андан чыгып кете албайсыңар деп ойлойм. Бирок пендечилик деген бар экен. Көрүп атабыз, буга чейин буйтап өтүп, эптеп баягы акчаны уурдаш үчүн распоряжение менен указды да буйтап кеткен чиновниктер болуп атат. Мен ошонун негизинде сизге баягы алдын ала эскертип айтып коюп атам да. Сапарбаевич, сиз туура түшүнгөндөй, туура баалагандай, билим берүү эң өзөктүү тармак, өтө татаал тармак. Мен жоопкерчиликти түшүнөм. Сиз өткөндө айткансыз, билим берүү тармагы тез арада масштабтуу реформага муктаж деп. Ошол боюнча концепцияны мен сизге бир айдын ичинде бүтүрүп берем, бир айдын ичинде бүтүрүп берем. Сиз айткандай, убакыт өтө чукул, биз балдардын келечегине кедерги чаппашыбыз керек. Негизинен беш багытта деп атам. Бизде мектеп жашына чейинки балдар, 6 жашка чейинки, 1 200 000 экен. Анын баарына бала бакча куруш үчүн 2600 бала бакча кура албайт экенбиз. Болгону лицензиянын баарын жокко чыгаралы, каалаган адам бала бакча ача берсин. Бул биринчи. Орто билим берүүдө бизде 60% дүйнөлүк стандартка жооп бербейт экен. Азыр бир системаны киргизели деп атабыз. Сиз менен да, өкмөт менен, парламент менен, коомчулук менен талкуулайлы ваучердик финансылоо. Сиз президенттикке талапкер болгон үчүн айткансыз, ошону ишке ашыруучу учур келди. Этап этабы менен Казакстан киргизди, Грузия киргизди, бизге бир ушул Эстония модели жагып атат. Үчүнчү, профтех училищелар боюнча орто техникалык окуу жайларга толук финансылык, чарбалык эркиндик берели дагы, алар өндүрүш менен чогуу иштесин. Бизде мамлекеттик жеке менчик партнерчулугу деген закон бар, ошого өткөзүп берели. Окумуштуулар боюнча сиз абдан туура айттыңыз. Мен азыр сунуштарды даярдап келдим. Азыр Билимдер академиясы реформа болгончо, жаш окумуштуулар карап калбасын, президенттик стипендия берсек. Жогорку окуу жайларга негизги талап — сапат. Биз аларга академиялык эркиндик беребиз. Сиздин указ менен түзүлгөн беш улуттук университетке өзгөчө талап болот. Мисалы үчүн, азыр дүйнөдө 2040-жылкы эң маанилүү топ 10 профессия болсо, бизде бир да вуз даярдабайт экен, бир да вуз даярдабайт экен. Сизден, бир үч нерсени өтүнөм. Биринчиден, бизде эң мыкты мектептерде байдын балдары окуйт экен. Россияда Путин Сириус мектебин ачкан. Бизде болсо ошол кедей үй бүлөдөн чыккан, бирок таланттуу балдар бар да, жетинчи класстан өйдө президенттин астындагы гимназия түзсөк, сиз өкмөткө тапшырып берсеңиз, ушул акчанын негизинде көлдө бир пансионатты алабыз. Август, июль эс ала берет лагерь катары, сентябрдан июнга чейин адегенде 150 бала кылалы. Бул таланттуу, кедей үй бүлөдөн чыккан, мүмкүнчүлүгү жок балдарга ушундай сунуш кылып келдим, ушуну колдоп берсеңиз. Сразу мен жооп берип коеюн. Көлдө 220 балага даярдалып атат азыр. Жакшы болуптур. Даярдалып, общежитиясы да салынып, 20 мугалимден турган мугалимдерге үй даярдап атабыз. Президенттин алдындагы ушул мектеп ушул болот, ушундай мектеп гимназиясы болот. Бүтүндөй өлкөдөн жанагы одаренный балдарды, таланттуу, кедей үй бүлөдөн чыккан таланттуу балдарды алып келип окутабыз. 20 мугалим да ошол жерде жашайт, жашап иштейт дагы, ошол балдарды круглый год окутуп, анан чыгарып турат. Эң сонун. Бул сиздин эметиңиз. Анан жана бала бакчалар боюнча, бала бакча мектептер боюнча быйыл Бишкек шаарына 12 бала бакча салып атабыз, дагы бир мектеп салып атабыз, чоң мектеп. Ушуну менен Бишкек шаары бүтөт. Мындан ары Бишкек шаарына бала бакча дагы, мектеп дагы салбайбыз. Салына турган мектеп керек болуп калса, бала бакча керек болуп калса, жеке ишкерлерге беребиз. Мына ошолорго жерин бекер беребиз, анан коммуникациясын киргизип беребиз. Алар өзүлөрү салып, өзүлөрү жеке менчик мектеп кылып, жеке менчик бала бакча кылып иштетсин. Жакшы болот. Региондорго дагы ошондой биз мүмкүнчүлүк беребиз. Ал эми 100гө жакын, 87би, 97би биз мектеп калды республика боюнча айылдарда. Баягы Өзгөчө кырдаалдар министрлиги бул мектептерге окуганга болбойт деген жыйынтык чыгарып берген. Аларды уже алдыдагы бир 2-3 жылда баардыгын салып, жаңылап бүтөбүз дагы, андан кийин анан айылдарга дагы мектептерди салбайбыз. Эгер салам деген болсо, райондун центрларына, 32 шаарыбыз бар, аларга, жети областтын центрине, анан Бишкек шаарына салам дегендерге биз толук укук беребиз, мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Жакшы болот. Эми бул мамлекет эле салып, анан мамлекет эле каржылап кете бербешибиз керек, жеке менчиктерге дагы укук беришибиз керек. Алар дагы, мына азыр Бишкектин ичинде канча деген жеке менчик эмелер бар, бала бакчалар бар, мектептер бар, условиясын, шарттарын жакшы түзүп берген. Ошон үчүн байлардын балдары барып ошол жакта окуп атышат. Мисалы, мейли, окуй берсин, а бирок мамлекет биз кедейлердин балдарын жана эң жакшы окуткан мектептерге чогултсак болот. Жанагынтип ал Чолпон Атада бул маселе чечилген. Азыр бир аз тыйын тыбыр керек болсо, калганын баягы курулушту аягына чейин бүтүрүп эле, уже өлкөнүн булуң бурчунан. 220 баланы топтойбуз. Муну мен мурунку келген эки министрге чейин да айткам, эми сизге дагы айтып атам. Муну мен өзүм көзөмөлгө чыгарып, көзөмөлгө алып, аягына чыгарып берем. Анан калган ишти сиз жанакы сунуштаган сунуштарыңыз болсо, мага бергиле сунуштарды кат жүзүндө, мен колуман келишинче баардыгын алдыга жылдырып берем.